жаатканына 20 жылын эмес, биз ушу байтек атаке заманынан баштап эле жааны кыргыздар унутуп коюптурбуз. Калмактар, ойроттор кол салып киргенде биз союл менен каршы чыгыптырбыз. Жаа колдонулбагалыптыр да. Дүйнөлүк коомчулукка айланган спорт, этнос спорттун түрүнө кирет да. Азыр мындайча айтканда ядролук согуштан дагы маданият согушу катуу болуп атат да. Бардык окумуштуулар олимпиадалык оюндар бүгүнкү күнү жалаң коммерцияга айланды деди. 300 жыл, 400 жылдан мурунку жебеси музга сайылып калып тоңуп калганда ошо бизди музей үчүн сактап берипти да. Эң эле ушундай кыз кишинин ого бетер сулуулу бажарын ачкан бул жаат болуп аткан да. Туризмге да жакшы болуп атат да. Спорттон сырткары туризмге да. Коздугушу да 300 жыл, 400 жыл атылбай калган жаны ошол жерден баштап улам-улам көрсөт. Саякбай ата 3-жүлкү жол түшкө келип атат да. Урматтуу YouTube каналым көрүүчүлөрү, бүгүн менде өзгөчө мейман жана өзгөчө тема козголот. Салбурун темасын козгойлу деп чечтик. Бүгүн мейманда Салбурун Федерациясынын негиздөөчүсү Акунов Алмазбек Чылыкеевич болмокчу. Саламатсызбы, Алмаз мырза? Саламатчылык. Негизи эле ушул Салбурун темасына кирерден мурун Салбурун сөзү абдан кызыктырып атат. Биздин кыргыздын лексиконунда баягы унутулуп бара жаткан сөздөрдүн бири десек жаңылбастырбыз. Манас эпосун карай келгенде Салбурун темасы, Салбурун сөзү көп чыгат, бирок кийин-кийин Салбурунун өзү дагы, сөзү дагы унутулуп баратып кайра жанданганы абдан кубандырып атат да. Негизи эле Салбурун сөзүнүн маанисине өңүлүп көрдүңүз беле? Албетте, баягы ар бир оюмду түптөп, же болбосо бир кайсы бир кыймылды түптөгөндө сөздүн тарыхы, пайдубалын тарыхын издеш керек да. Бул Салбурун этимологиясы изилдеп көргөндө негизинен бул боюнча окумуштуулар аз жазган. Бир гана Абрамзондун жазуусунда бар китебинде ушу аскердик мүнөздөгү аңчылыктын түрү илгерки көчмөндөрдүн деп жазылган. Андан ары биз өзүбүзчө өз алдынча жанакы тарыхты анализдеп издеп көрсөм, бул Салбурун эски Алтай сөзү. Салбар деген ошол алгыр куш болот экен. Ана салбар менен алгыр куштар менен аңчылыкка чыгуу деген сөз экен да. Бул эски Алтай ошол көчмөндөрдүн сөзү да, бул азыркы кийинки сөз эмес. Анан ал Салбурун Манас дүйнөсүндө абдан көп. Муну Манасчылар дагы тастыктайт. Анан мындай редакцияланган Манас китебинде караса дагы Салбурун темасы, Салбурун окуясы Манас чүттигинде абдан көп. Манастын өзүндө, Семетейде, Сейтекте. Анан бул биздин баягы адам затынын эң алгачкы маданияты болуп калыптанган бул аңчылык болгон. Ошону менен көп кылымдар эмес, миң жылдап ошону кесип кылып, ошонун жашоонун бир азык таап жөөнүн бир салты же болбосо ошону маданият катары калыптан, ошон көп миң жылдар ушундай аңчылыгөр айрыкча көчмөндөр ушундай салттуу аңчылык менен жоокердик мүнөздүү аңчылык менен жашап келген да. Ушундай да. Кыргыздар илгери баягы өзүнө ченемдүү гана нерсени алып ашыкчасына кол салган эмес делинет го. Кыргыздын философиясы өзүнүн курсагын тогузган гана жетсе болду, калган жан жаныбарларга кырып жоймой жок.
залакасын тийгизмей жок, жаратылыш менен тактуу мамиледе болуу деген нерселер айтылып келет эмеспи? Албетте, жанагы биздин ошо көчмөндөрдүн дүйнө таанымы деп атпайбызбы? Ошондо бардык эле жеке эле кыргыз эмес, ошо биз менен коңшулаш жашаган көчмөн элдердин баарын эле философиясы ушундай, көз караштар дүйнө тааным ушундай болуп ушундай маданиятта жашашканда абдан айлана чөйрөнү коргоп ошо менен эл шаркак болуп жашап келген көп жүз жылдап эмес миң жылдапчы. Анан албетте сиз айткандай жанагыдай айыр мамиле жасоо, аны этияттык менен пайдалануу сөзсүз болгон. Бирок мен бир нерсени айтып кетейин, адам баласы өзүнүн ошол табияттан ченеминен чыкканда андан ары адам өзүн өнүгүү жолуна түшкөндө бул мыйзамдын баары бузулган. Бир нерсени айтайын. Мисалы үчүн жаа деген, бул жаа деген керек болсо таш тоорунда пайда болгон деген окумуштуулардын божомолу болуп атат да. Себеп дегенде ар бир материктен жебенин уштары таштан жасалган жебенин уштары табылганда ошондо ушундай божомолго келип атат да. Мурун колу доорунда пайда болгон жаа деп айтканда анан таш тоорунда эле пайда болгон экен деген акыркы кийинки археологиялык казуулардан анан башка бир материалдар ушуну тастыктап атат да. Айтайын дегеним бул эң биринчи жааны адам баласы азык таап эле жегенге көп жылдар пайдаланган. Кийин аны адам өлтүрүүгө пайдаланып анан башка элдерди басып алууга аскердик курал күчтүү да курал катары пайдаланып ушундай болгондо адегенде жаа деген бул өзү азык таап жанагындай биздин жар эме аска бетинде таш беттеринде сүрөттөр бар карасаңар баардык жерде Алтайдан баштап Каспийге чейин таштардын бетинде жалаң тоо теке анан жаачан кишинин сөлөкөтү тартылганда баардык жерде ушул Алтайдан баштап Каспийге чейин бул өзү ошо кезде искусствого айланып келген өнөр болгондо жаа менен азык таап же бул өзүнчө муну дагы окумуштуулар деле аягына чейин изилдей элек да сүрөт эмне маанини берет эмне үчүн тоо теке турат анан жаачан киши турат эмне үчүн мындай Алтайдан баштап Каспийге чейинки аралыкта ушунча чоң аймактарда бул теманы козгоп атпайбызбы бул аябай тарыхчылар андан ары да андан ары аябай сүңгүп кетет ошол эле жанагы иттерди колго үйрөтүү заманы 15 000 жылга барып такалып атат куштарды колго үйрөткөн 4 000 жылдан ашып кетип атат ушинтип ушинтип бул аябай чоң тема да ошондуктан мен жогоруда айтпадымбы жанагы аңчылык жаныбарларды пайдаланып көчмөндөр ушуну өзүнүн ченеми менен пайдаланып азык таап жеп анан аны бир кандайдыр бир системага киргизген да жашоонун системасына киргизген эми заманбап жашоого киргенибиз менен дароо мындай илгерки салттардын көбү эле унутулуп калды 20-кылымда салбурун унутулуп калып анан кайра 21-кылымда мына азыркы учурда көчмөндөр оюнунда спорт катары жанданышы бул сүйүндүрөт албетте ушул тууралуу айтсаңыз мен дагы эле тарыхка кайрылайын ушул жаатканы 20-кылым эмес биз ушу байтек атаке заманынан баштап эле жааны кыргыздар унутуп коюптурбуз жаа жасаган искусство жасаган усталар жоголгон ошол мезгилде калмактар жапырыгында тарыхты билсеңиздер 17-кылымга такалып атпай ошол кезде эле кыргыздар калмактар ойроттор кол салып киргенде биз союл менен каршы чыгыптырбыз жаа колдонулбай калыптыр да биз ошондон утулганбыз курал жарак аз болуп ал Бурятияга чейин аркы Саян Алтайга чейин барып алышып 5 жылдап 6 жылдап жааларды мыкты буштарын жасап алышып укмуш куралданып келишкен биринчи жолу кол салганда утулуп калган анан кайра күчтөнүп укмуш ар бир жаачыга 90 октон туура келген 2 аттан туура келип ушундай зоот чопкуттарын жакшы аскердик курал жаракты камдап келип алып кыргыздарды басып алып анан кыргызда ошондо сөз калган да кыргыз кисар качканда казак кайың сааганда депчи ойроттор келип суңгарлар келип басып алганда ошондо кыргызда жаа жоголуп кетиптир бир дагы Белек Султанбаевдин кыргыз тарыхынан баштап жаа колдонуп көчмөндөр урушунда ормон
Тиги бал байлар чабышында дагы жаа жок болуп тур. Биз генен сары кол салып келгенде да жаа жок болуп тур. Мен ушу тарыхты изилдеп атам да, биз 300 жыл жаатпай калганбыз да, биз ошол жаатууну кайра ушул 20-нчи кылымда, 21-нчи кылымда кайра баштап анын элдин аң сезимине киргизиш үчүн да көп процесс кетет экен. Анткени унутулуп калган да, мисалы улуттук оюндардан оодарыш дайыма жоголбой келген, ат чабыш жоголбой келген, улактар жоголбой келген. А бизде жаа маселеси жоголуп кеткен. Ошондуктан биздин жеке эле мындай карапайым калк эмес, биздин жетекчилик, маданият министрлиги, спорт министрлиги дагы түшүнүүгө ошо бир убакыт керек болду, ушундай бир нерсе болду да, мына кабыл алуусу өтө кыйынга турду. Биз 15 жылда араң түшүндүрүп, ушуну кылышыбыз керек деп анан бир ошондой бир 10 жыл, көптөгөн жылдардан, ондогон жылдардан убакыт кеткенде анан акырындан түшүнүп, сиз өңдү журналисттер да кызыгып, анан ушундай ушундай процесс башталды да, салт алып келсек ушундай. Анан ар бир өнөр мисалы үчүн олимпиадалык спорттун түрлөрү деп атпайбызбы? Ошонун баарын эле ар бир өлчөсүн 90% Европа элдеринин улуттук оюндарын коомго ылайыктап аны стилдештирип анан олимпиадалык оюндарды ойлоп табышканда анан биздин жана көчмөндөр оюнуна кирип анан ушундай жаңыдан кайра таанына баштады, кайрадан жаңыдан бир изге түшө баштады дегендин дагы философиясы ушундай да, анан биздин бул спорт деле жакшы улам улам жана эл аралык договорлорго, эл аралык конвенцияларга, келишимдерге ылайыктап гумандуу жолун ойлоп таап ушуну кайра өнүктүрсөк бунун деле келечеги кенен болот да. Анткени ар бир элде жааты бар, ар бир элде жанагы гүлү киттердин жарышы бар, ар бир элде алгыр куштарды багат да, ар бир элде, ар бир материкте элдерде бар. Ушулар анткени деген ушул өнөрлөрдү кантип бириктире албай мелдеш катары, анан этноспорт катары калыптандыра албай атышкан, анан биз биринчилерден болуп баштап бул эме көчмөндөр оюнуна киргизип мындай эме таштадык да, ушундай бир ортого ушундай бир көрүнгөн бир үлгү кылып койдук. Анан мындан ары калган элдер да ойлонушуп, өнүккөн эле мамлекеттер ойлонуп калышты да, айрыкча коңшу казактар, монголдор келгенде мындай таң калыштыбы силерди көргөндө? Мындай жок, аларда деле өнүккөн, бирок алар ушул спорт катары кандыктан эреже иштеп чыгып, эреже иштеп чыгып ушинтип көрүүчүлөрдү коюп коюп, көрүүчүлөр менен биргеликте ушундай оюнду баштаса болот турбайбы, мунун деле келечеги кенен турбайбы деп биздин эрежелерди, ушу ылайыкталган эрежелерди жактыруунун ичинде болот. Мына Россияны деле көрдүңүздөр, Россия үлгү алып атат, килтейген мындай держава. Казакстанда Казакстандардагы биздин ошо эрежени жактырып, биз мелдеш өтчү элек, бирок бизде талаага барып алып эле көрүүчү жоготот элек. Силер болсо атайын стадионго кирип алып, ушу тайганыңарды, кушуңарды, бүркүттөрдү агытып ушундай бир жакшы оюн көрсөтө турбайсыңар, биз да ушул эрежеге өтөбүз дегендей кылып, бирок моюндарына алып атышат акырындачы. Анан эл аралык келип бир чогуу федерация түзөлү деген чакырык таштап атышат да. Эми айтайын дегеним, келечеги башталды, эми ушул деле баягы дүйнөлүк коомчулукка айланган спорт, этноспорттун түрүнө кирет да. Ооба, чынында эле биз карап отурсак Европаны туурап аябай башкаларды таң калтыра албайт экенбиз да. Нукурау тээ унут да калган салттарыбызды сууруй чыгып азыркы заманбап жашоого ыкташтыра турган болсок, анда көп эле туристтерди тартчудайбыз, көп эле Кыргызстанды өнүктүрчүдөйбүз. Бирок ошонун маңызына жетсек дейм да. Сиздин жанагы тайган багасыз э, курс саласыз. Мен ушул бизде мен дагы ушу сөздү ушундан башташым керек болчу, Манастан башташым керек болчу да. Манастан алынган да, биз ушул биз айылда өскөндүктөн ата энебиз ушу мурунку муундар жалаң эле Манас үлгү алып, Манастын жашоосу менен, Манастын идеологиясы менен өсүп атам ушундай киши эле. Анан биз деле турмуш ушундай деп эле ошондой кабыл алып, Манастан үлгү алып, Манас менен эле жашап, Манаста минтип айткан, Манаста тигинтип айткан. Азыр бизде дин өкүлдөрү айтып атышпайбы, Куранда минтип айткан деп, биз болсо буга чейин Манаста минтип айтылган, бул жер мындап айтылган деп биздин салттар ушинтип келген да.
Manas mintip айткан, Манас чырды жерде мындай айткан деп анан ошо салбырында да Манастан алганбыз да жана мели алып, бот агып, ит агытып, куш салып, садагын санга байланып салбырында жер чалган бабалардан калган иш деп анан бул Манастын жанагы үч илтигинде кенен баяндалып атпайбы? Анан ошол эле Манастан алып ошону биз азыркы заман бак былайык таштырып анан элге кайра жеткирип атабыз. Бирок ошол эле мезгилде биздин артыкчылык десек болот. Биз ошол бир эле элемент менен жанагы тайган, куш жаатуу менен биз бүткүл кыргыздын этнографиясын камтыганга аракет кылып атабыз да. Себеп дегенде бул жерде биздин жана салбурун деген сөздөн башталып атат. Көптөгөн турмушта колдонулбай калган терминдер ушу аңчылык өнөрүнө жатат да. Мисалы үчүн кээ бир сөздөрдүн баары шумдук аталыштар бар, ал турмушта колдонулбайт. Мисалы үчүн бүркүттүн эле мүчөсүн алып келгенде, бүркүттүн жогдору, бүркүттүн мүрүсү, бүркүттүн жем басары, бүркүттүн тиги кереге канаты, чалгы канаты, тиги кашка куйругу кас жерде сонор жүнү гана ушунда колдон жанагы аңчылыктагы мындай ушуну жаштар үйрөнүшүп бүгүнкү күнү эски аталыштарыбызды анан сөздөрдүчү жана терминологияларды андан сырткары кийимдерибизди ылайыктап мисалы үчүн бизде футболка, кепка кийип алып улуттук биздин улуттук спортко эреже боюнча катышпайт. Бизде улуттук кийип, накер бутта чой коюп дегенде болуп эле накер өтүктү кийип, курду курчанып жанакы илгери кисе деп коет, тиги жем баштыгындагы өзүнүн илгерки биздин ата бабалардын кандай кийимдери болгон ошону менен катышат да кийимчен. Баардыгы ушундай бир сонун көрүнөт да. Ошондуктан 2017 жылы тоңдо блогерлер келип ушу биздин салбурунду эме кылбадыбы Forbes журналына чыгарышты. Сайтында бар, Forbes журналынын сайтында бар. Ушу Кыргызстанда бир өзгөчө көчмөндөр оюнда деле баягы биздин Кыргызстанда көк бөрү оюн мындай элдер аз бүгүнкү күнү эмнени жакшы көрөт? Хабибди жакшы көрүшөт. Андан сырткары ит урушту, ушул өңдүү бой баспырал, ушул мындай жеңил желпи нерсеге өтүп кетти да биз баягы философияны түздөп минтип келген нерсени көп сиңире албай калып атат. Аны изилдеген журналисттер, билимдүүлөр жакшы кабыл алат, чет элдиктер жакшы кабыл алып атышат. Көчмөндөр оюнунда көп телекомпаниялардын баары салбурун эң мыкты оюн экен, көчмөндөрдүн фишкасы деп ушул чыгарды. Бирок бүгүнкү күнү биздин жетекчилер аны деле сезе алышкан жок. Ал үчүн убакыт керек да, аны мындайча айтканда сезиш керек, аны изилдөөлөр жүрүш керек да. Бул анткени айтайын деген нерсем ошол эң адам баласынын алгачкы маданияты мындай акырындан мындай башын көтөрүп ушу көчмөндөрдө өзүнүн бет ачарын жасап анан ушундай жылып келатат да. Ушул улуу философияны азыркы учурда сиңириш чынында эле оор болуп атат. Бизде эле мындай аракет кылып мындай философиялуу нерселерди чыгарайын дейсиң, бирок эл деген жанагындай нерсеге неге андай аң сезимибиз анчалык жеңил желпиге ыктап атат, көңүл ачуучу нерселерге ыктап атат? Балким азыр учурдун талабы балким ушундай болуп аткандыр, мындан деле жедеп бүтүп кайра философияга баш багаттыр деген ойдобуз да. Эми ар бир адам өзүнүн акыл серебесине жараша, өзүнүн ушу алган билимине жараша ошондой ой жүгүртүп өткөндө мен деле ошондой ойдон тайбаймын негизинен. Баары бир кайрылат экен да. Себеп дегенде дүйнө эли өзү кайра өзүнүн мурунку табигатка болгон мамилени табигат менен кантип аралашып жашап калыш керекти издеп атышпайбы? Азыр мындайча айтканда ядролук согуштан дагы маданият согушу катуу болуп атат да, маданият талаш. Ошол маданият согушунда кыргыздар алдыңкы орундарда катарда да көчмөндөр оюну менен ушу алдыңкы катарга алдыңкы саптарга чыгып кетти да. Баягы дүйнөлүк державалар азыр өзлөрүнүн улуттук этнографиясын көрсөткөнгө бул да өзүнчө да бир маданий согуш да. Анан ошол үмүттө караганда кыргыздын бүгүнкү күнү орду жакшы болуп атат. Анан кыргыздын өзү улуу эл деген көп тарыхтар далилдеп бүгүнкү күнү көзүбүз ачылып атат. Анан мындай ой да, жаман ой да мындай.
ушу кыргыз үлгү болуп, балким үлгү болуп ошол өзүнүн түбүнөн кайрылуу жанагындай азыр баягы өнүккөн эл, өнүккөн материктер барып эле дубалды сүзүп алган артка кетип кайра кайрылып атышпайбы? Артка өзүн эле баягы табигатка болгон көз карашын эми ушундан аша албайт экенбиз. Биз ары карай кете албайт экенбиз. Значит, биз ушуга кайрылыш керек деп анан керек болсо мен айтып кетейин, олимпиадалык оюндар өзүнүн миссиясын жоготуп салды. Бул жерде баардык окумуштуулар олимпиадалык оюндар бүгүнкү күнү жалаң коммерцияга айланды деди. Себеп? Эң биринчиден адам баласы жанакы өзүнүн мүмкүнчүлүгүн фантастикалык түргө жеткизди. Илимдин жанакы медицинанын химиялык элемент жанакы мындайча айтканда допингдердин эсеби менен адам өзүнүн табиятынан ашып кетти да. Бул нарушение. Мисалы үчүн ар олимпиадалык деңгээлге жетиш үчүн допингсиз бир допингдин бир жагындагы да жана допинг контролдон өтпөгөн препараттарды колдонуп ошону менен бул бузулду адам баласынын эмеси бузулду деп атат да. Мындай болбош керек эле. Античный философия, античный жанагы спорттор мындай болгон эмес да. Табигый нерсе менен жетиш керек деп. Анан ушул жагына карап келгенде жана көчмөндөр оюну этно олимпиада азыркы мурунку современный олимпиададан ашат деген анализ бар да. Анын элдин жактыруусу, анан элдин талабы ошого келе атат да. Ошолго эң жакшы болуп туруп кыргыздар көчмөндөр оюнун баштап койду да. Анан азыр коңшу элдер, монголдор, буряттар, калмактар, азыр калмактар 2022 жылы бизде да этно олимпиада оюндарды өтөбүз деп калмыкия президенти баштап россиялык Росконгресстин адамдарынан биргелешип ушундай оюндарга көп элдер ушундай оюндарды өтсөк деп атат. Мына Сауд Арабиясына да барып Асхат Акбаев баштаган идеяны колдоп 1200 киши кыргыздын салтын оюнун көрсөтүп келди. Мындай дүйнө мындай кыргыздын тарыхында болгон эмес. 1200 киши Сауд Арабиясына барып бир ай жүрүп кыргыздын салтын таңуулап, кыргыздын кийимин таңуулап, ырын бүт баарын эме кылып кыргыз гегемондук бир эл ушундай улуу эл экенин бир көрсөтүп келди да. Бул да чоң кадамдар да. Анан ушул жагына келгенде ошол эле монгол элдин улуулугу бар, казактардын, өзбектердин, буряттардын, ирандыктардын баары биз ушул жагынан көрсөтсөк жакшы болчу да экен. Азыр олимпиада деп биз мындай эле мээбисиң эле калган нерсе, азыр олимпиада оюндары бузулган ал жерде жанакы калыстыкка сөзсүз миллиондогон акча берилет жанакы ошол өзүнүн спортчусун чыгарыш үчүн. Бул азыр бүгүнкү күнү медицина аркылуу гана аптека гана аркылуу чыгарылган штангис деген азыр химиясы оордукту көтөрө албайт. Жанагындай ошол эле башка баардык эле түрүн алып келгенде допинг контролдон өтпөгөн нерселердин баарын жанакы витаминизация дегендей мындай деп адам өзүнүн чыныгы табигый жашоосунан чыгып кетип мындайча айтканда роботторду жанагы ушундай фантастикалык көрсөткүч физикалык көрсөткүчтөрдү жасаган роботторду тарбиялап ал организм ал олимпиаданы өткөндөн кийин бүткөндөн кийин ал организм жараксыз болуп калып атат жашоосуна. Көптөгөн олимпиадалык чемпиондор канча эртелеп көз өтүп кетип атат. Анан бул өңүттө караганда бул этноспорттун эмеси келечеги абдан кенен. Себеп дегенде грузин өзүнүн формасын кийип алып бапагы менен чыгып алып этноспортко катышып атат. Мына көчмөндөр оюнуна биздиге биздин эреже боюнча киргенде ар бир улут өзүнүн улуттук кийими менен кирип катышат деген эреже болду да. Ошону укмуш болуп калат экенде биздин кырчын фондо жайлоодо грузин келип жүрөт, араб өзүнүн формасы менен, монгол өзүнүн формасы менен, казактар өзүнүн формасы менен, орустар өзүнүн улуттук кийими менен укмуш бир майрамга айланып калат экен да. Мындайча айтканда адамдын көкүрөгү кубанган бир укмуш. Ал жерде мындай жарым жылаңач болуп алган спорттун түрү жок да этноспортто. Ушундай бир өзгөчөлүк бар да. Бул эми көп сөз. А сиз жакында музей ачканын айтып турсуз. Эмнеге Саякбай Каралаев атындагы музей дедиңиз? Эми бул мындай да, тиги
Sayakbay, Karalayıp, Tong rayonunda çıkan insan, hem bu gigant adam da Kırgızlardan bu. Bizim bir gezde bizde de bu turmuştan ötebiz Sayakbay kala veret, Sayakbay'ın üyünü kala veret. Kança muğundu karıtıp gelatat. Manas kantıp karıtıp gelatat. Oşo Manas'tın bir özünçe tandap algan, üyünün tandap algan Sayakbay'ın üyünü karıp gelatat. Anan bizim oşo Tongur önünde çıkan, anan şu Sayakbay atanın bizde jok degende jılda bir işçara uyuşulup duruş kerek bolçu. Takır biz bul jağından kelgende bu nerseni köngül kalba koyduk da ошол эле карапайым калк деле, анан жетекчилик деле, район жетекчилердин оюна деле келбейт да, анан ошон үчүн мен Саякбай атанын ушу дайыма эме алып тургандай тиги музейин ачып, анткени Саякбай атанын томогосу бар да менде. Бу дагы чоң эме да, белек. Азыр эми миллион сом берип Саякбай атанын томогосун сатып алабыз жок да. Бул жок да. Анан ошон үчүн баягы өзү бүркүтчү болгон да. Саякбай ата салбурун деп жүргөн да, ошон үчүн ойлонуп туруп Саякбай атаны жылда эскерип, анан жылда Саякбай атанын байгеси деп ошо салбурун боюнча мелдеш өтүп, керек болсо эл аралык деңгээлге чейин өтүп, ошол эле мезгилде биз Саякбай атанын да дагы кайра кайла жаңылантып турганга мүмкүнчүлүк табылат деген ойду ачып атабыз да. Бул бир. Экинчиден болсо баягы айтып коюшум керек го, билбейм. Саякбай ата 3-чү жолу түшкө кирип атат да. Анан бул деле жөн нерсе эмес деп ойлойм да. Мурун 2 жолу түшкө кирген. Анан 2 жолу түшкө киргенде тиги ак өлөңгө барып кой союп, Куран окутуп, салбурунчулар чогултуп, бүркүт салып ушинтип жүргөн. Мисалы былтыр пандемияда андай кылбай калдык, анан быйыл кайра ушуну жаңыртсак деген ой болуп атат. Анан ошо 16 майда салбурун борборун уюштуруп атабыз да, Том Бөкөнбаев айландачы. Бир 3-4 жылдан бери ошол жерде жаатуу мектеби болот, ошол жерде музейибиз болот, ошол жерде жана бүркүтчүлөргө окутуу борбору болот, мындай алгыр куштарды кандай таптоо жана башка ушул ата салттарын сактап калып, ошол жерде маалымат алуучу борбор да. А жерде көптөгөн тарыхый экспонаттарды Кыргызстандын бул жердеги музейде жок экспонаттарды таптык да. Кандай экспонаттар деп кызыгып калышым мүмкүн да. Мисал үчүн кыргызда жанакы жаанын огу деп коет да, жебе. Ошону жебенин башы бардык эле музейлерде, бардык эле жерде бар. Бирок анын жыгачы эч жерде сакталган эмес Кыргызстанда жыгачы. Биз ошол биздин эле малчы фермер балдар баягы мындайча айтканда кийикке чыгып жүрүшүп, анан музда тоңуп жаткан жеринен таап алды да, бул 300 жыл, 400 жылдан мурунку ошо кезде кийикке чыккан кыргыздын жебеси музга сайылып калып тоңуп калган да. Ошо биздин музей үчүн сактап бериптир да. Бул экспонат аябай баалуу экспонат да. Казакстандын Астанада эле бар. Бул ошол көрсө эмне үчүн музда жатып чирип калды десе, биз окусак, мен муну окусам эме экен, тиги илгери бат сууга тийгенде чирип кетпесин деп майга кайнатыш экен жебенин огун, жыгачынчы майга кайнатыш экен да. Ошондо майга кайнатылган окко деп калдык да. Бул да ушундай экспонаттар, ушундай ошол экспонаттарды аябай бүт-бүтүн экен да. Музда кадимкидей эле биздин музей үчүн сактап бериптир да Кудай. Азыр муну мындай мүмкүн эмес, мындай окуяга кабылышчы. Анан Саякбай атанын да томогосу ошол бир тааныштар аркылуу келип калган бир 10 жыл мурун. Анан мен музей ачканда ушуну сактайм деп эле эметип жүрмүн. 15 жылдан бери экспонаттарды чогултуп жүрүп, бирде өзүңөр барсаңар көрөсүңөр да. Кайсы айылга ачылат эле? Бөкөнбаев айылына. Буюрса 16 майда дедиңизби? 16 майда чакырабыз да, ошо келип өзүңөрдүн көзүңөрү менен мактанбагандай болоюн көрүп. Андан да жакшы маалымат, андан да жакшы телеберүү даярдасаңар болот да. Ооба, сөзсүз. Бүгүнкүдөн да жакшы. Албетте, биз эми өзүңүздөр менен аралашып, чогу чыгып, кандай эмне болот, мына кийимдерине чейин көрүп, мына элдерге түзмө түз көрсөтүүбүз келип атат. Муну кенен жайылтсак, этноны, тамырыбызды
аябай кыргызга жакшы болот, кыргызды маданиятын сугарган болобуз деп ойлоп, а жаштар мындай кызыгышып, силердин артыңардан мындай шакирт болуп ушунткендер барбы? Футбол ойногондой кызыгат, кызыккан. Эми футболдук башка жанакы массалык эмеге жете албайбыз, бирок абдан көп биздин азыр интернеттерде карасаңар, мисалы үчүн улуттук оюндарда, э? Назира кызым, ушуну карасаң азыр кыздар, биз кыз келиндер бизде көп тартылып атат да. Анткени улуттук оюндар, кыз келиндер оолашка баардыгы түшө албайт. Баардыгы күрөш албайт экен. Баардыгы көкбөрү тарта алышпайт. Кыз кишигечи ылайыксыз да анан ошондуктан анан кыз кишинин өзү эң эле ушундай кыз кишинин ого бетер сулуу кылып ажарын ачкан бул жаат болот экен да. Анан ушундай татынакай сендей кыздар мындай кийинип алышып келишип жаатышып улам бөркүндө түшүп керек болсо биздин кыздар азыр дүйнөлүк кубок мирада күмүш байкени Турцияда болгон ошого чейин жетип атат. Былтыр болсо мына жаш азыркы жаштар баягы абышка бүркүтчүлөр жок. Эң эле карганы менмин. Калганын баары жаштар. Мына БТ онлайн турнирде СНГ-дан жанакы онлайн режимде өттү. Ынтымак деген балабыз жаш бала. Тиги жаатуудан биринчи орунду алды. Кызыбыз Асель Садырова. Ал болсо мурунку андан мурунку жылы тиги Турцияда өткөн Кубок мирада күмүш медаль алган да аялдар арасында. Венгер аял менен кичине венгер кыз менен бир аз эле неме жетпей калган, бир аз упай жетпей калган. Алтын медалды бакытмакта. Көчмөндөр оюнда дагы чемпион болдук. Ошол атагы чыккан. Ошол эле жаштар барып Улан-Батарда Кубылай хандын урпактарын утуп келди. Ошо өзүнүн Улан-Батыр Монголияга барып алтын медаль тагынды. Ушундай жетишкендиктер бар да. Анан ушулардын баары эле таасир берип, айрыкча кыздарды аябай көп неме кылып атышат, тартып атат бизде. Баары жаатабыз деп, анан акырындан жылдырып атабыз. Мына азыр биздин Ош шаарында түштүк тарапта дагы абдан жакшы колго алынды. Жалаң жаштар тайган багышат. Мен ушундай элестеткен эмесмин. Анан кыздар Ошто кыздар азыр жаатууга абдан көп тартылып атышат. Бүт бары сонун аттайын ата энесин кыйнап кийим тиктиришет. Кээ бирлери спонсор таап тиктирип атышат, өтүктөрү менен, курлары менен. Анан биздин соревнованиянын башталганда эле бүт эле фотографтын баары эле биздин кыздарды тартып эле аларды өзүнчө фотосессия кылып эле. Анан бул туризмге да жакшы болуп атат да. Спорттон сырткары туризмге да коздугушу да. Мен көлдүн тиги неме Бөкөнбаев жагы эле ошол тарап эле аябай ушуга этно жака кызыгат экен, башка аймактар тынч экен деп ойлочумун да. Жок, наоборот, биз Бөкөнбаевчиктер калып калдык азыр. А калып калды барбы? Бизди утуп салышты. Азыр Бишкек күчтүү. Кыздардан да эркектерден дагы ушу Бишкек бизди шумдук кийимдерди тиктирип, биз биринчи куртаганып келип, биз эме болуп атканбыз, кыйын болуп көрсөтүп, мына биз сактоочуларбыз десек, бизден ашып кетишти. Улам-улам ашып атышат бири биринен. Азыр Бишкек жак күчтүү да. Кыздар да күчтүү, балдар да күчтүү, чүй өрөнү күчтүү болуп кетти. Азыр кайра атаандаш Ош башталды. Анан биздин тоңдук Бөкөнбаевчиктер калып эле калдык. Бирок сонун агай, силер баштап бериптирсиңер, калгандардын улантып кеткени сонун. Анткени бирок ядро ошол жерден башталган да. Анткени манасчылар чыккан жер, боз үйлөр сакталган жер, ошол бүркүтчүлүк өнөр сакталып калган жер. Анан айрыкча жааны ошол жерде өнүктүрүп чыктык да. 300-400 жыл атылбай калган жааны ошол жерден баштап улам-улам көрсөтүп талган жокпуз. Бизде эле кыйратып каяктан акча тапмак элек. Просто кандай десем, мен дене тарбия институтун бүткөм да, анан мен ошол разработчик жанагы методиканы, спортту кантип өнүктүрүү методикаларын, теорияларын окугам да дене тарбия институтунан. Ошол билимди туура колдондум деп ойлойм да. Ошол жардам берди. Же болбосо мындай бир кокту да бир эле бүркүт баккан киши, же болбосо бир тайган баккан киши муну жеткизиши суроо болчу. Ан үчүн билим керек, ан үчүн жанагы өзүлөрүнүн мыйзамдары бар да. Спорт кандай болуш керек, кандай болгондо өнүгөт, кандай өзүнүн массалыкка жете алат, өзүнүн коомчулукта кантип тарта алат.
Ушу жөнүндө өзүнүн теоретический культура деген бар. Атайын окуу бар да, дене тарбия институту аябай жакшы окуп аткан. Анткени СССР учурунда күчтүү мугалим педагогтор бар болчу. Бул ошол биздин жанакы Советтер Союзунун академиясы ушу спортту өнүктүрүү боюнча өзүнчө илимий чоң институт бар да, ошонун көп эмелерди окудук да. İlimin aslında önü götte, o şol jardan berdi de böyle, algan bilim jardan berip, anan o şonu, kanday da aytsam, o şol ilimin, algan ilimde tora koldonup, tora bağıttan koldonup. Tırgan tırmaysız bayı, sebebi degende, azirden sonun predimetleri var da, istori, fiziki, kulturu degen sabak ödü bir yıl. Kantip, olimpiyada oyundar baştalgan, кантип улуттар башка спорттун ар бир түрү кантип өнүгүп келген ошол история, физика, культура, дене тарбия, спорттун тарыхы деген жанагы тетиги античный жанагы Грециядан кантип башталган олимпиада оюндары, башка футбол кантип өнүгүп баштаган, Кыргызстанда спорттор кантип өнүккөн, кимдер келип өнүктүргөн, ошолордун баарынын тарыхын билип, анан теориясын билип, методикаларын билгенден кийин анан өзүбүздүн салбурунду ошол калыптандырууга фундамент болду да. Сизге чоң рахмат Алмаз мырза. Чынында эле ушул бизде унутта калган түпкү тамырыбызды алып чыгып, заман бапташтырып, анан жаштарга жайылтып атканыңыз бул болуп көрбөгөндөй чоң олжо жана бизге буйурса келечекке калтырып кеткен чоң бир жол десек болот да. Муну биз дагы жайылтышканга жардам беребиз. Жана болгон медиа көмөк көрсөткөнгө аракет кылабыз. Урматтуу YouTube каналым көрүүчүлөрү, биз мындай берүүлөр жасаганыбыздын себеби, эгер тамырыбызга кайта турган болсок, улуу философиянын баары, кыргыздын өнүгүшүнүн баары мына ошол жерде, ошону гана азыркы билимге айкалыштырып жана заманбапташтырып койсок, буюрса Кыргызстандын келечеги оңолот деген изге тилегибиз бар. Ошону улай буюрса дагы жакшы берүүлөрдү жасаганга аракет кылабыз. Кайрадан көрүшкөнчө, сак саламатта аман туруңуздар.